وهي أعز الأنفس علي. Бухари, Муслимде дагы келет, анда мындай айтылат: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا خطب احمرت عيناه وعلا صوته واشتد غضبه. Пайгамбарыбыз хутбага чыкканда эки көзү кызарып кетер эле, үнү бийик болуп, ачуусу катуу болуп кетер эле. Кээде пайгамбарыбыз хутбага чыкканда ачуусу келип дагы кыйкырып хутба айткан учурлары бар эле. Кээ бир адамдар пайгамбарыбыз десе, ушундай бүрүшкөн бирөөнү элестетип алышат. Ушундай айтышат, пайгамбарыбыз жака бир чапсаң, карап тура бере турган бирөөнү айтышат да. Өздөрү пайгамбарды өздөрүндөй элестеткен, мажүрөп элестетип алган дагы, катуураак сүйлөп койсоң: «Сиз мусулман ушинтип сүйлөйсүзбү? Сиз сылык болбойсузбу? Сиз мынтпейсизби?» деп ушинтет кээ бир адамдар. Катуулук болгон кезде пайгамбар катуу дагы болор эле. Акыйкат бузулуп аткан жерде пайгамбарыбыз үнүн чыгарып, ачуусу келип, катуу дагы сүйлөйт эле. Пайгамбар ачууланган эмес, пайгамбар деген сылык болгон, пайгамбар деген мындай болгон дейт. Сен пайгамбардын эч нерсесин билбейсиң, анан сүйлөйсүң. А өткөндө 30га чыкканга чейин эр тандап жүргөн кыздарга ачуум келсе: «Астагфирулла, Чубак ажы катуу сүйлөйт, молдеке деген чарчап калыптыр, пенсияга чыкпайбы, эмнеге кыйкырып сүйлөйт?» дейт. Сенин кылып аткан ишиң кыйкырып сүйлөгөндөн миллион эсе жаман болуп атпайбы. Дагы эр тандайсың деп, ошого катуураак эрге тийбей жүргөн, сойку болуп жүргөндөргө сын айтып атсаң: «Чубак ажы катуу айтып атат, булар энелер», дейт. Энеден эки жолу айланып кел. Эне деген үйдө бала тарбиялап отурат, эне баарыбыздын башыбызда, энелердин таман астында жаннат. Сен сага күйөөгө чанып, сен күнүмдүк кызыкчылыгың азгырылып, көчөдө басып жүрөсүң. Анан сага катуу айтпак апарып көчөгө биттеп камап коюш керек. Ушинтип сүйлөсөң, катуу сүйлөйт, ушундай дейт. Ал сен түшүнгөн ислам. Сага душмандар сени түшүндүрүп деп көндүргөн ошондой. Качан болсо жыртык калошто, эптеп масы калаш кийген, эң акыркы размердеги кытайский чапан кийген адамды молдо деп түшүндүрүшөт. Мусулман десе, тупойду түшүнүшөт. Мусулман жакшыраак машина минип калган болсо, бой көтөрүп кетти деп айтат. Мусулман сөзсүз түрдө новостройкада жашаш керек деп түшүнөт. Элиткага жашап калсаң, мусулмандар көбөйүп кетти деп ушинтип сүйлөйт. Мусулман дайыма экинчи сорт болуп жүрүш керек деп түшүндүрүп калышкан. Ошентип көрсөткөн, басмачы деп көрсөткөн бизге келген ошол басмачы. Эң жамандар молдолор деп көрсөтүп беришкен. Акмактар ушулар деп айтып берген. Мусулман ушундай түшүнөт, жака бир чапсаң кете бере турган бир акмак адам деп түшүндүрүп коюшкан. Андай эмес. Жемиңи жедирбе. Мусулман бардыгына үлгү боло турган болуш керек. Эгерде сага сүйлөп мындай десең, жок деп туура жооп айта турган болсоң, чочуп кетет. Мусулмандар дагы ушинтеби дейт. Мусулмандар сага жашаганды үйрөтөт. Мусулмандын аягы жолук салганда тың болуп, жемин жедирбей койсо, жолук салып чачын деп сүйлөйт дейт. А сен сүйлөсөң болот, бул сүйлөсө болбойбу? Сен жүргөн жолдо бул жүрсө болбойбу? Мусулман түзүгүрөөк ресторанга оокат жеп калган болсо, мусулмандар жеп атышат дейт. Керек болсо жакшыраак кийим менен жакшыраак ыштамды мусулмандарга ыра көрбөй турганды жүрөгүнө сиңдирип койгон бул акмактар. Бул тескери түшүнүк. Мусулман акмак болуш керек, кор болуш керек, мусорда жүрүш керек, пол жууш керек, а бул ушинтип жүрүш керек. Бул биздин жерибиз. Бул мусулмандардын жери. Сен келген коноксуң. Биз сен эмес, сен бизди ээртип жүрүшүң керек. Качанга чейин ошолорду ээртишибиз керек? Биз өзүбүздүн кийимди кийсек, биз артта калган болобуз. Сен кимдин кийимин кийип атасың? Сен ошо келгиндердин кийимин кийип атасың. Ошолор биздин кийимди кийсин. Бизди ээртишсин ошолор. Биз аларды эмес. Маданият деп ошолордун жүргөнү маданият, биздин жүргөнүбүз антимаданият болот. Андай эмес. Биздин кийген кийимибиз маданият. Биздин жерге туруп кол менен тамак жегенибиз маданият. Алар ошону үйрөтсүн. Колуң өзүң билесиң кантип жууганыңы. А вилканы Кудай билет кантип жууганын. Каягына салып келген каяктан билебиз? Андай болбойт, тууганым. Мусулман коомдо күзгүдөй болуп туруш керек. Мусулман коомдун эң борборунда болуп туруш керек. Калгандар мусулмандарга түздөнүш керек, ошондой болушубуз керекпиз. Бул тетири түшүнүктү бизге атайын ушинтип киргизишкен, эмне үчүн? Динди алыс кылыш үчүн бизден. Рукуянын киносун көрдүңөр, башканын киносун көрдүңөр. Жакшы эле адамдар жаман кылып, каракчы да кылып көрсөтүп атышат. Ошентип кино тартып жүрүп, аялдарыбыз бар жылаңач кылып, азыр көрүнбөгөн жери жок. Илгери адамдар кыздардын үстүндө гусул болуп калчу экен, азыр жылаңач тегеренсе, көзүн карап кыймылдап койбойсуң. Өлтүрдү, эркектерди дагы өлтүрдү, аялдарды өлтүрдү, менталитет өлтүрдү, эркектин баары да импотент болду азыр. Айбанга теңеп койду. Ысык Көлгө барсаң, айбандан айырмасы жок. Кой жүнүн кыркып жайлоого чыгарган койдон айырмасы жок. Көлдүн боюнда эркек, аялы. Дагы маданият дейт. Маданияттын мызы дагы жок аларда. Дагы катуураак сүйлөсөң, катуу сүйлөсүн дейт. Ал бечаралардын исламы жок. Ал сен түшүнгөн катай ислам. Сен агрессивный болуп атасың. Сен ушундай кыйкырып жиберип атасың дейт. Секин түшүнбөсөң, эмне кылабыз?